Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул кара кашка кулун чыгат, достор. Хадиске да жакындыктары бар экен, достор. 100% болбосо дагы, бирок толук кашказы. Мурдунун учундагы бутта, алдыңкы жакта сол бутунда, арткы эки бутундагы бар экен. Анан көрүп турганыңардай, өңү да кара, буту, ден соолук, достор, баардык жагына буюрса жооп экен. Ичип жеши жакшы экен. 75 000 сом экен, кеми болот экен, достор. Буттарын көрсөтүп коеюн ушинтсе да жакындан. Көкүрөк, буттары, айыптар жок, достор. Травма калган жерлери жок экен. Кашказы хадистегидей айтылгандай, достор. Сурап көрөсүңөр, таксыр адамдардан сурап көрөсүңөр, кандай экен өңү, каралыгы. Тоголок кашка, мурдунун учу агы, үч бутундагы агы дагы, достор, баары ошого дал келип атат. Адрес Аксыда, доставкалар болот, достор. Кыргызстан ичи. Номерлерди жазып калтырабыз, жакса байланышка чыга бересиңер, достор.